Ошол күнү автоунаа токтотулду беле негизи токтотулуш керек эле да. Чогулган акча негизи элдин акчасы. Бир жакта айтып атышат 120 миңден ашык чогулган деп. $95.000 акча азыркы моментке жыйналды. Нурлан Насип, Улук Сапаров аттуу. Ал фураны өрттөгөн өзүңөрсүңөр безопасность жагын караш керек болчу. Азыр жүк мыйзамдуу болгон. Мыйзамдуу жүк, Дордойдун жүктөрү. Анда эмнесе үчүн Сокулук робот 274 берене менен иш козгоп жатат. Туран чогулган сумманы экиге бөлүп беребиз деген. Салып өзүбүз бүтүрүп берелик дедик кафе. Кафени салып берели деп. Салып берелик дедик кафе. Эртең десе мен эртең уже контейнерлерди алып барып мен стройканы баштайм да. Жок, айтып жатпайбы силер качкан деп. Жок, качса ГАИ машинасы менен бизди куйлап 100 метрде кармалат го. Азыр калбайт иште. Ооба. Строй нарушать этип өтүп кеткен. Сиз жүктү ошо $104 миң экенин кантип далилдеп берип атасыз? Сокулуктагы фура менен кафенин өртөнүүсүн буга чейин өзүңүздөр көрсөңүздөр керек. Бул боюнча блогерлер, жарандык активисттер ырчылардан бери ушул кафенин ээсине төлөп берүү үчүн жана дагы жүктүн ээсине төлөп берүү үчүн деп айдоочулардын кайрылууларын бөлүшүшкөн. Жана дагы кыргыз элинен бул жака эбегейс чоң суммадагы акча каражаты чогулгандыгы айтылууда. Бирок бүгүнкү күндө аманатка кыянат болуп, чогултулган акча каражаттары дарегине жетпегендиги жөнүндө маселе көтөрүлүп жатат. Үстүбүздөгү жылдын 2-февраль күнү таңкы саат 4 чамасында Сокулук районундагы Жигитос кафеси жана жүк ташуучу унаа жүгү менен кошо өрттөнгөн. Өрттүн келип чыгуусу боюнча райондун өрт кызматы жүк ташуучу унаадан чыккан өрт кафеге жабылган деп корутунду чыгарды. Мындан улам айдоочулар чыгымдын ордун толтуруу максатында кыргыз элинен жардам сурап кайрылган. Муну социалдык тармактын колдонуучулары активдүү бөлүшүп, таанымал адамдар, блогерлер дагы колдошкон. Бирок Жигитос кафесинин ээси жүк ташуучу унаанын ээлери бүгүнкү күнгө чейин кафени төлөп берүү ниети жок экендигин айтып чыгышты. Фура газ болгон жүктөп келе жаткан. Андан кийин окуя болгон соң товардын ээси менен фуранын водительдери, эки водитель болгон. Элдерге кайрылуу жасап, блогерлерге чыгышып, жардам сурап чыгышкан. Кайрылуу жасагандан кийин сүйлөшүүлөр болгон бизде кафенин ээси менен товардын ээси анан водительдер болуп сүйлөшүп болгон. Ал жакта чогулган акчаны чогултуп турган чогулган сумманы экиге бөлүп беребиз деген. Ал кафенин ээсине, анан товарга деген. Фураны айтышкан мисалы, фураны өзүбүз жаап коебуз деген сымалда айтышкан да. Анан кийин уже биз да аларды түшүнүп, адамгерчиликтүү катарында кырсык болду деп, биз жактан да жардам болсун деп, Нурлан Насип, Улук Сапаров аттуу Кыргыз Республикасынын таанымал адамдарына чыкканбыз, биз жактан да жардам болсун деп. Анан акча чогулган соң булар уже башкача сүйлөй башташты. Алсаң $31 миң аласың, болбосо биз башка бере албайбыз дешти. Бир айда куруп беребиз деди, бирок бир айда мындай имаратты куруш оңой эмес. Айтып коюш оңой, бирок куруш мындай бир айда мындай имаратты куруш оңой эмес. Андан бери бир ай өттү өзү. Бир ай өттү, бир айдан эле ашып калды уже. Анан кийин биз азыр билбейбиз канча сом чогулду общий сумманы, отчеттор жок. Негизи ошол кезде канча чогулду эле? Сен билген боюнча акыркы маалымат. Акыркы маалымат бизге бирөө водитель айткан $93 миң деп, бирөөсү айткан $96 миң деп. Азыр блогерлер айтат, бири 105 миңден ашык чогулган деп. Бир жакта айтып атышат 120 миңден ашык чогулган деп. Азыр точно билбейбиз, отчеттор жок. Отчет сурасак ушул убакка чейин отчет беришпейт. Бизде бул имаратты курганга $60 миң кредит алганбыз. Ал кредитибиз азыр просрочка Акай банктан. Просрочка кетип, проценттер өсүп атат. Биз уже бул айда ар кимден карыз сурап чогултуп атып анан жаптык. 15 күн сайын жабабыз. Крупный суммада кредитти. Жалгыз эле кредитибиз айдап жүргөн машинасын саткан жолдошум, дагы топтоп жүргөн акчаларыбыз бар эле, ошонун баарын чогултуп туруп анан кийин ушундай бир салганбыз. Аябай сонун иштеп жаткан. Бул чогулган акча негизи элдин акчасы. Бул же товардын ээсиники эмес, же водительдердики эмес. Анан биздин аябай күйүп жаткан нерсебиз ошо элдин акчасын чогултуп алып, башында мындай жардам кылабыз, баарын жабабыз деп, анан элдин акчасын чогултуп алып туруп, Силерге да төлөйбүз. Кафенин ээси болуп атат деп, ошентип туруп анан мындай туура эмес элге туура эмес маалымат жеткирген, уже бул алдамчылыкка жатат деп ойлойм. Билбейбиз, бир да сому кайсыча сому каяка жумшалганын билбейбиз. Биз айтып кеттим, отчет эч кандай отчет жок. Даже блогерлер уже айтып чыгып атат. Чалса блогерлер чалса алышпайт. Анткени бул блогерлер үстүнөн да каралат да, уже эгер жазган болсо, блогерлер үстүнөн да каралат да. Анан кийин азыр блогерлер чалышса дагы аябай мындай теңине албай сүйлөшөт экен. Биз блогерлер чалса больницадабыз деп, водительдер больницадабыз дейт, бирок больницада экен точно документи жок.
Биз билбейбиз. Балким алар эс алып жатышат. Биз каяктан билебиз? Билбейбиз. Аларда жардам берип коюңуздар деп элге кайрылуу жасаган блогерлер дагы элдин акчасы боюнча отчет бергиле деп пикирлерин айтып жатышат. Силердин акчаңар эмес, ал кыргыз элинин акчасы. Кыргыз эли силерди кыйнап атат да ошол жака акчасын салып силерге поддержка берген. Өзүбүз чогултуп алдык, мынтип алдык, антип алдык эмес. Ал фураны өрттөгөн өзүңөрсүңөр. Безопасность жагын караш керек болчу. Бардык жагын караш керек болчу. Эми кырсык деп жардам берип атканда момундай мамиле кылган негизи туура эмес. Жабырлануучу тарап жүк ташуучу унаа өрттөнүп келе жаткан жана аны такси токтоткон дейт. Эгерде Сокулук районунун кире беришиндеги Маловодный транспорт көзөмөл пунктуна жүк ташуучу унаа токтосо, анда кафебиз өрттөнбөк эмес деп эсептешет. Андыктан биз транспорт министрлигине кайрылдык. Чүй Бишкек башкармалыгына суроо берип жооп алдык. Ошол күнү автоунаа токтотулду беле негизи? Негизи токтотулуш керек эле да. Токтотулду, бирок токтобой нарушить этип өтүп кеткен. Артынан балдар барып сүрөткө тартып, уже өрттөн баштаганда сүрөткө тартып. Сүрөт видеолор бар сиздерде. Сүрөт бар, ошолорго беребиз. 2 февралда 23-жылы таңамал саат 4-тө туман болуп жатканда 198 деген оор жүк ташуучу машина өтүп кетти. Инспектордун немесине Баш ийбей токтотуп кетти. Бирок инспекторлор аркы бизде Сосновкада пост жайгашкан, а жерде налоговыйда турат, транспортныйда турат, ГАИнин кызматкерлери турат. Чогуу ошол жерден негизи маалымат берди, ушуну өтүп кетти деп. Бирок каршы тилекке ал машина жетпей, соолуктан өрттөнүп кетти. Ошол жерден. Сиздердин өткөрүү пунктунда налоговыйлар турабы? Жүктү текшерүү? Жок, жүктү текшерүү жок. Сосновкада бар, Кеминде бар. Активден налоглар бар ошо. Андан ашып өтө албайт. Андан ашып өтө албайт. Түшүндүм. Бул иште экинчи тарап болгон айдоочулар менен жүктүн ээсинен дагы пикирин уктук. Анда жүктүн ээси делген Талантбек Балтабаев элден чогулган каражаттарды жүктүн ээлерине бергендигин айтат. Чынында кафенин ээси менен башында сүйлөшкөндө элден түшкөн каражатты бөлөбүз деген сөз болгон экен. Канча акча чогулса, ортодо отуруп, булар болот, ошо блогерлерден чакырып туруп, видео тарттырып, анан ортодон эме кылабыз. Бирок ортодо жагдай минтип өзгөрүп кетип жатат. Кафенин ээси чырылдап чыкканын дагы негизи дал ушул жерде окшойт. Жүктү сиз канча миң чыгым болдум дедиңиз? Ассаламу алейкум, жамаат. Жүк общий $104,300 болду чыгым. Андан $95,000 жиналды. $95,000 общий жүк 87 адамдын жүгү болгон. 87 адамдын эми ар күндүн жүгү да Дордойдун жүктөрү. Мен өзүм тектоник машина менен ошону жыйнап, аны ого жүктөгөнбүз. Жүк көбөйүп кеткенине байланыштуу. Клиенттер деген эми бардык карапайым адамдар 5-10 сом пулуну товарга салат экен да. Олар чалып, тревожтет туруп алды. Акча жиналып турго бербейсиң, теги бу өз минип жүргөн машинамды да саттым да. Сатып 104,300 кылып мен клиенттерге бердим. Мен клиенттер жаптым, акча бөлүнөт деген да. Бөлөбүз деген. Андан мен бу жигиттерге айттым, жигиттер кафени мен восстановить этип берейин. Кафени мен салып берем дедим. Эртең десе мен эртең уже контейнерлерди алып барып мен стройканы баштайм да. Түшүнүктүү. Мындайда сиз жүктү ошо $104,000 экенин кантип далилдеп берип атасыз? Чектер менен полный бизге чектер менен берилет да. Могу Сосновкада азыр жүк мыйзамдуу болгон. Мыйзамдуу жүк, Дордойдун жүктөрү. Анда эмнеси өткөн Сокулук робот 274-чү берене менен иш козгоп жатат. Мыйзамсыз баягы тез жарылуучу заттарды ташуу менен деп. Жок, ол жерде тез жарылуучу зат болгондо ол газ, баночный газ да ол. Ол деген рынокто деле сатылат. Если ол опасностьке киргенде, ол базарда сатылбай турган нерсе да. Ошондо Сокулуктун ички иштер бөлүмү ишти туура эмес козгоду. Туура эмес козгоду окшойт. Мен ол иштин козголгонун да билбейм мен. Билексизби? Биле элек козголуптур да. Анда бүгүн барып эртеге учурайбыз уже, иншалла. Ол жүк мыйзамдуу болгон ошондо. Мыйзамдуу жүк. Жүк негизи каяктан чыкты эле? Жүк Дордойдон чыккан. Дордойдон ар кимден чыгат да, мисалы портерлер менен алып келет, машинаны объезднойго коебуз. Портерлер менен, ал менен спринтерлер менен келет, жүктөп толтуруп кетиребиз. Негизи сиздердин оюңузча жүктүн өрттүн келип чыгуусу эмнеден болушу мүмкүн? Себеби? Эми билбейсиздер. официально биз билбейбиз официально немеден чыккан. Бирок ошол өрттөнүп жатканын силер кайсы учурда билдиңер? Биз мындай карасам уже кичине борттон от чыгып атат экен. Токтой эле түшүп, уже мен баллон жанып кетти деп ойлопмун, өртөп баллон өртөп. Түшүп эле түшсөм, уже баллонду кичине өзүңөр токтоңор же такси токтотту? Жок, өзүбүз карап эле шеригим менен сразу түшүп, ошодо өзүбүз өчүрүп аракет кылдык, бирок болбой калды. Огнетушителге кетип успеть этпеди. Мен арка прицеп түзөндө кичине аракет кылдым. Биринчи ошо взрыв болду, мени аркага жыгылып түштүм, анан балдар тартып алды.
элден жардам сурап акча чогулткан экенсиздер. Бирок бүгүнкү күнгө чейин отчет бербей атат деп тиги блогерлерден да кайрылуу жасап жатышат. Ал эми кафенин ээси да ошондой айтып жатат да, бүгүнкү күндө биз менен байланышка чыкпай жатат. Кафебизде мына 1 айдан ашык өттү, төлөп бербей жатышат. Биз баалаттык элек $84,000 болуп чыкты. Эми биз күнү $60,000 кредит алдык элек, ал дагы ай сайын чыгып атат, кетип атат. Убакыт өтүп атат деп жана сиздер эмне себептен мындай андай компромисске бара албай жатасыздар? Же себептер барбы? Ошол биз немени сборду башталгандан кийин ошо Бишкекте 10 күн уяк буяк жүрдүк да. Ошол жерде отчетторду берип жүрдүк. Биринчи 4 күн 5 күн акча жакшы эле түштү. Адамдар эми ойлойт экен да, мисалы 4 күндө мисалы $30,000 $40,000 түшкөн болсо, буга 40 күндө уже $300,000 түшүп кетет деп ойлойт экен да, бирок андай эмес. 4 күн 5 күндөн кийин сиз кайрымдуулукта немелерди Улукбек Сапарович жүрөт экен, онда менен ошентип 5-6 күн болот десем, ол сразу ишанды да, ошондой болот деди. Ондан кийин уже акча түшпөй койду. Отчет беребиз деп жүрдүк, бирок ден соолук себептүү ошко больницага барып жаттык. Ол кагаздары дагы бар, бирок азыр колубузда эмес. Ошо себептүү отчет бере албадык. Анан немеге келсек, кафеге келсек, кафенин ээси $84,000 деп башында эле ошондой деген. Өзү бирөөбүзгө мына акеге 100дан көп $110,000 деген экен. Бизге мага келип $84,000 деди. Анан $84,000 деди. Бирок бизде онча акча башында энди канча чогулат, канча срокто чогулат биз билбейт элек да. Биз айттык, майли Куда буйрса, иншалла канча элден акча түшсө, ошол акчаны беребиз дедик. Жүккө, немеге, кафеге, машинага бөлгөнү да. Майли деп ошондой сөз болгон. Башында ошондой сөз болгон. Андан кийин неме кылып кафедин алдыга барып, кафеди көрүп 80, эми бирок мындай акча, мисалы мен машинаны ээси да машина $40,000 деп атат да. Мисалы үчүн ол дагы мисалы $60,000 десе, мисалы үчүн да. Биз кандай $60,000 бересиз? Потому что мен машинаны билем, канча сом. Машина болсо 40,000 десе, соответствующий цена айтты да. Жүктү, документтери бар, $104,000 деди, көрсөттү. Биз башында кырсык биз боюңузга түштү, эми баардыгыбызга түштү. Жооп бере турган эми биз мойнубузга алып чыктык. Мойнубузга алып кандай? Эми буларга дагы, кафеге дагы, бизге дагы ашыкча кыйын болбосун. Бирок сот официально бизди виновен деп чыгара элек. Сот болсо да, бирок баардыгыбызга бул нерсе атайын кылбадык. Ошондой келди. Ошо нерсеге жеңилдик болсун деп элге кайрылдык да. Мусулман элдер биздин кыргыз элибиз өтө кайрымдуу эл экен да. Ондагы бир ошол иш доказать этип берди. $95,000 акча азыркы моментке жиналды. Ондагы немеден эртең немеден чыгарып кагаздарын көргүзөбүз банктардан. Ошентип неме ондан кийин сүйлөшкөнүбүздөн кийин кафеге барып, кафеде неме кылдык. Усталар менен сүйлөштүк. Неме дейт, по возможности кылат экенбиз. 84,000 акча мындай түшүп калган болгондо, жүккө дагы, машинага дагы биз ундай кылбай эле берип коет элек, кутулат элек да. Бизге спокойно жеткидей болсо. Ооба. Бирок жетпей атат, ошого жеткизели деп туруп уста салып, өзүбүз бүтүрүп берелик дедик кафеде. Кафени салып берели деп? Салып берелик дедик кафеде. Анан сөз кандай болду? Усталар менен сүйлөшсөк, усталар онча акча кетпей деди. Олар билет да эми. Контейнерлерди коюп, мындай кичилик эски видеолорун көрүп туруп, усталар. Мурда кандай турса ошондой салып беребиз деппи? Ошондой салып беребиз деди. Анан оборудованияларын ошентип кандай болсо ошентип коюп беребиз дедик. Анан жолугушуп, ол немелер менен, кафедин ээси менен, жүктүн ээси менен Сокулукта РОДда ошондой сөз болду. Биз айттык, бүтүрүп берелик дедик. Десек, кафенин ээси жок деди, мен өзүм бүтүрөм деди. Деді, майлығында өзің бүтүрсәң дедік, ошол мезгилинде $93,000 бар эле. $93,000 3кө бөлөлүк, машинаға, жүккө, немеге, кафеге. Ошо менен өзүң бүтүрүп ал десек, $31,000. Десек, ого да унабай койду. Жок деди, мага мен 84,000 расход кылганмын, эми 84,000 бересиң деп туруп алды да. Бирок ошол 84,000 онго берип койсок, буякта жүк бар, машина бар, эмне кантип неме кылабыз? Бир өмүр камераға чыгып акча сурап эле, акчам эми колуна кенче элибиз берди да. $95,000 анча-мынча сбор жиналбайт онча акча, серьезный акча бул. Эми Аллага шүгүр бизге ушунча акча келди. Ошо менен чечип коелук деп, биз азыр дагы ошого навстречу кетип атабыз. Чечип коелук деп ошол условиялар менен айтып атабыз. Айтсак дагы жок деп, уякка барып, буякка барып блогерлерге чыгып, качып кетти деп, ошондой сөздөрдү бизге неме кылып айтып атат да. Бирок биз кача турган элдин акчасын жеп кача турган да эмеспиз. Мындай элдин акчасы ошо элди жүктөрү бар эле, ошолорго мына акам бердим деп. Түшүнүктүү. Эми сизге сурасам, айдоочу болчусуз да? Ооба. Сокулуктун кире беришинде баягы весоконтроль деп коебуз. Ооба. Транспорт министрлигине караштуу. Ошондой бар да. Негизи чоң автоунаалар ушакка токтойт. Тосушат. Тосуп бересиздер? Жок, бизди тоскон жок. Биз
түнү чыктык да жолго. Ошо түнү. Эми товарды эртерээк апарайлык кошко деп эле түнү чыктык, жүктөдүк түнү. Ал жакка айтып жатпайбы силер качкан деп? Жок, качса ГАИ машинасы менен бизди куйлап 100 метрде кармалат го. Кызы калбайт иште. Ооба. Так, кошумча сөздөрүңүздөр барбы? Кошумча сөздөр, ооба. Ол кафенин жана айттык го, $84,000 депчи. Ол кафенин усталары деле бар да. Усталарга эми видно да, олар билет. Эми кайсы материал канча сом турат, канча кетет. Оборудованияларын эсептеди ичинде. Бардыгын эсептеп $30,000 менен кафени бүтүрүп ичине киргизип коебуз болот да. Ключүн ачык, мурун кандай болгон болсо, Жигитос кафе полный дал ошондой кылып туруп, ачкычын карматабыз деп атат да. Жогордагы иш боюнча 10 март күнү Сокулук райондук ички иштер башкармалыгында 274 берене жарылуучу, тез күйүүчү заттарды жана притотехникалык буюмдарды мыйзамсыз жүгүртүү боюнча кылмыш иши козголду. Кандай болгон күндө дагы бардык аракеттерге мыйзам чегинде баа берилиши керек.